Салам достор, кайрадан сиздер менен Байбилим медиа каналы, мен сиздер менен Аладдин Исламидинов. Урматтуу достор, биз сиздер менен 36-чы сабагыбызды баштайбыз. 36-чы сабагыбызды баштаардан мурда мен сиздерге орус тилинин практикалык курсу аттуу китептин 2-чи бөлүгүн алып алышыңыздарды сунуштамакмын. Мен сиздерге орус тилинин практикалык курсу аттуу китептерди алып алууңуздарды сунуштамакмын. Себеби биздин тартылып жаткан сабактарыбыздын бардыгы ушул китептин негизинде болуп жатат. Урматтуу достор, биз сиздер менен 35-чи сабагыбызда мурда творительный падежди өткөнбүз. Азыр эми биз болсо сиздер менен 36-чы сабагыбызда кайра эле ошол творительный падежди улантабыз. Биздин азыркы 36-чы сабагыбыз сөзсүз 35-чи сабагыбыз менен дагы түздөн-түз байланышат. Ошондуктан эгерде бул сабакка түшүнбөй калган болсоңуздар, сөзсүз 35-чи сабакты көрүп, андан кийин бул сабакты көрсөңүздөр түшүнүктүү болот. Биздин азыркы темабыз творительный падеж и предлог с. Творительный жөндөмөсү жана с предлогу. С предлогу. С деген бул жерде творительный падеж менен колдонгондо менен дегенди берет. Менен деген кыргыз тилиндеги жандоошту берет. С деген предлогтон кийин мужской роддогу сөздөр келе турган болсо, мужской роддогу сөздөр келе турган болсо, ом, ем деген окончание кошулат. Мужской жана средний роддогу сөздөрдүн аягына, сыдан кийин келген сөздөрдүн аягына ом, ем деген окончание коюлат. Ал эми женский род боло турган болсо, ой, эй деген окончание коюлат. Эсиңиздерде болсун. Мужской жана средний роддо ом, ем деген окончание кошобуз. Сыдан кийин келсе, ал эми женский роддо болсо ой, эй деген окончание кошобуз. Муну эсиңиздерге алып калыңыздар, же болбосо дептерге сөзсүз көчүрүп жазып алыңыздар. Биз ушунун негизинде азыр сиздерге сабак өтөбүз, ушуну сиздерге түшүндүргөнгө аракет кылабыз. Мисал үчүн, эң биринчиси качан ом мүчөсү коюлат с предлогунан кийин. Эгерде мужской род боло турган болсо, мисал үчүн, мы пришли, биз келдик. С деген менен, мы пришли с. Эми брат деген сөздү с деген предлогтон кийин койсок, брат деген сөздү с деген предлогтон кийин койсок, демек брат деген сөздүн аягына бул ом деген окончание кошот. Мисал үчүн, с братом, с братом. Мы пришли с братом. Мы пришли с братом. Биз байкебиз менен келдик, агабыз менен келдик. Я пришел с друг болду. Демек, кайсыл окончанияны кошобуз? Сиз өзүңүз эле айтып көрсөңүз болот. Демек, ом деген окончание кошобуз. Ошондо с другом. Демек, с другом. Мен досум менен келдим. Ом деген окончание кошобуз. Я пришел с отец деп атат. Демек, атам менен келдик десек, кандай окончание кошобуз? Сиз өзүңүз эле кошуп алсаңыз болот. Аябай жеңил. Демек, с отцом. Ом деген окончание кошобуз. Мужской роддо ом, с отцом. Я пришел с отцом деп айтабыз. Эми, я посоветовался с начальник. Начальник дедик мужской роддо. Демек, мунун аягына кандай окончание кошобуз? Ом деген. Демек, я посоветовался с начальником. Мен начальник менен кеңештим. Мен начальник башчы менен кеңештим болот. Андан кийин, я посоветовалась, женский роддо. Я посоветовалась с шеф. Шеф болсо, демек, мужской роддо кандай окончание кошобуз? Сиз өзүңүз айтыңыз. Демек, туура таптыңыз деп ойлойм. Ом деген окончание кошобуз. С шефом. Я посоветовалась с шефом. Мен шеф менен кеңештим. Учителя посоветовались с директором. С директором. Учителя посоветовались с директором. Мугалимдер директор менен кеңешишти. Демек, мужской роддо ом деген окончание кошобуз. С келгенден кийин директором ом деген окончание кошулат мужской роддо. Андан кийин, Анна и Андрей встретились с Владимиром.
Анна и Андрей встретились с Владимир дей турган болсок, мужской родто, демек анын аягына ом деген окончание коюшубуз керек болот. С Владимиром. Анна и Андрей встретились с Владимиром. Андан кийин жители города встретились с президент. Президент деген болсо мужской родто. Демек кандай окончание кошобуз? Өзүңүз айтыңыз. Демек ом деген окончание кошобуз. С предлогу мужской родтогу сөздөрдүн алдына келе турган болсо, демек аягына ом деген окончание кошот. С президентом. Жители города встретились с президентом. Шаардын жашоочулары президент менен жолугушту болот. Андан кийин, урматтуу достор, качан ем деген окончание кошобуз? Ем деген окончанияны эгерде мужской род мягкий знак боло турган болсо, мужской род болуп, аягында мягкий знак боло турган болсо, мисалы үчүн учитель дей турган болсок, мугалим, аягында мягкий знак бар, мужской род. Ошондо, демек, с деген предлогту алдына кое турган болсок, ошондо ем деген окончание кошулат. С учителем. С учителем. Мисалы үчүн, мы посоветовались с учителем. Биз мугалим менен кеңештик. Мы посоветовались с учителем. Мугалим менен кеңештик. Жена посоветовалась с мужем. Жена посоветовалась с мужем. С мужем. Я договорился с воспитатель. Болсо, мягкий знак аягында. Кандай окончание кошулат? Сиз айтыңыз. Демек, ем деген окончание кошулат. Я договорился с воспитателем. Мен тарбиячы менен келиштим. Я договорился с воспитателем. Андан кийин, пассажиры поругались с водителем. Водитель болсо, аягы мягкий знак, демек кандай окончание кошобуз? Ем деген окончание кошобуз. Пассажиры поругались с водителем, жүргүнчүлөр айдоочу менен. Я познакомилась с парень. Парень деген аягында дагы мягкий знак бар, мужской род, демек ага кандай окончание кошобуз? Ем деген. Я познакомилась с парнем деп кыздар айтат. Мен жигит менен тааныштым. Мы поговорили с покупатель болсо, мягкий знак аягы покупатель. Демек кандай окончание кошобуз? Покупателем. Мы поговорили с покупателем, биз кардар менен сүйлөштүк. Демек, мужской род мягкий знак боло турган болсо, с дегенден предлог келе турган болсо, анын этегине ем деген окончание кошот. Андан кийин, эгерде женский род боло турган болсо, женский родтогу сөздөргө ой окончаниясын кошот деп айттык. Мисал үчүн, я пришла с мама. С мама деп айтпайбыз. С мамой. Женский родтогу сөздөрдүн аягына ой деген окончание кошот. Я пришла с мамой. Мен апам менен келдим болот. Андан кийин, я пришла с бабушка десек, чоң эне менен келдик десек, кантип айтабыз? Демек, ой деген окончание кошобуз. Я пришла с бабушкой. Мен чоң энем менен келдим. Я помирилась с сестрой. Сестра дей турган болсок, демек, женский род аягына ой деген окончание кошобуз. Я помирилась с сестрой. Мен эжем менен жараштым, элдештим. Я посоветовалась с подругой. С подруга. Подруга с деген предлог алдына келди. Демек, подруга деген сөздүн аягына ой деген окончание кошот. Я посоветовалась с подругой. Мен курбум менен кеңештим болот. Андан кийин, мисал үчүн, мен Нурзада менен жолуктум демекчи болсок, же болбосо биз жолуктук. Мы встретились с Нурзадой. Мы встретились с Нурзадой. Биз Нурзада менен жолуктук. Мы встретились с Нурзадой. Биз Нурзада менен жолуктук. Мен аялым менен жараштым дей турган болсок, мен аялым менен жараштым дей турган болсок, я помирился с жена. Жена болсо, демек мужской род. Демек женский род, анын аягына кандай окончание кошобуз? Ой деген окончание кошобуз. С женой. Я помирился с женой. Мен аялым менен жараштым болот. Андан кийин, мы познакомились, биз тааныштык с невеста. Келин менен болсо,
Кандай деп айтабыз? Демек, с невестой, ой деген окончание кошобуз. Невеста деген сөздүн аягына ой деген коебуз. Мы познакомились с невестой, биз келин менен тааныштык. Турмушка чыга турган кыз менен же болсо келин менен. Эми урматтуу достор, женский роддун экинчи айыктоосу, экинчи окончаниясы творительный падежде biz qanday deb ayttık? Ey deb ayttık. S предлогынан кейін женский род келсе, экинчи вариантында ey деген окончание коюлат деп айттык. Мисалы үчүн компания, Россия, больница, учительница деген сөздөр бар. Булардын алдына с предлогу келип кала турган болсо, демек ey деген окончание кошобуз. Мисалы үчүн, мы заключили договор с компания болсо, ия менен аяктаган болсо, ey деген окончание кошобуз творительный падежде с предлогунан кийин. Мы заключили договор с компанией. Биз компания менен келишим түздүк. Мы заключили договор с компанией. Биз компания менен договор түздүк болот. Кыргызстан заключил договор с Россия болсо, кандай окончание кошобуз? Демек ey деген окончание кошобуз. Кыргызстан заключил договор с Россией. Кыргызстан Россия менен договор түздү, келишим түздү. Россией болот, ey болот. Министр познакомился с больницей. Министр оорукана менен таанышты. С больницей. Демек больница Ница деген менен аяктаган сөздөрдүн этегине творительный падежде ey деген окончание кошобуз. С больницей. Ученики поздоровались с учительницей. Ученики поздоровались с учительницей. Окуучулар мугалим эже менен саламдашышты. Я расстался с Юлия. Юлия болсо, демек с деген предлог Юлия деген сөздүн аягына алдына коюла турган болсо, демек этегине ey деген окончание кошот. Я расстался с Юлией. Я расстался с Юлией, мен Юлия менен ажыраштым болот. Андан кийин мы расстались с Алия болсо, ия менен аякталат, демек ey деген окончание кошобуз. Мы расстались с Алией, биз Алия менен ажыраштык. Мы расстались с Алией, биз Алия менен ажыраштык болот. Урматтуу достор, мына ушинтип с предлогун колдонуп кете бересиздер. Демек мужской жана средний роддо ем деген окончание кошобуз. Ал эми женский роддо болсо ой, ey деген окончанияларды кошобуз. Я вам всем желаю долгих лет и здоровья, дорогие мои. До нового урока, до новой встречи. Желаю вам счастья в обоих мирах. До свидания.